Жеңи жок акын Арстанбек акынды бир көрүүгө зар болуп жүрүп, атайын көлдүн Каркыра деген жерине издеп барып жолуккан экен. Ага чейин жеңи жок тесттер кезинде Нурмолдону жеңип, Эсен Аманды, Наркүлдү жеңип, атагы чыгып калган экен. Ошо Арстанбек акынды бир көрүүгө зар болуп, атайын көлдүн Каркыра деген жерге издеп барып жолуккан экен. Арстанбектин айылы көлдүн Каркыра деген жерде, ошол жерде дөмөчөгө тигилген экен өргөсү. Жеңи жок барганда аталган эч ким жок. Салам айтып үйгө кирсе, Арстанбек ооруп жаткан экен. Эшиктен кирген балага ырдай бергин дегенде белги берет. Ошондо жеңи жоктун учурашып ырдап турган жери. Аман бабам Арстанбек, алым кылың айттың, далай кеп. Эсен бабам Арстанбек, элге айттың далай кеп, эңсеп келдим сизди издеп, букура ырчы Арстандын нуска сөзүн уксам деп, буйлаштын уулу Арстанбек, бүткүл кыргыз чогулса, булбул болуп сайрадың, бурат тилди кайрадың, бурадар ишке барбадың, боондон урган шамалдай бурулбай сөзүң айдадың, карала сакал болупсуз, каралап келдим өзүңө, кадосал айткан сөзүмө, ырчылыгым жок болсо, жаш экен деп санабай, көңүлүмө карабай, анда тике айткын көзүмө. Жерим менин кең Талас, жерде өткөн эр Манас. Түп тегимди сурасаң, калың Кытай ичинде уругум сол кара тал, жашыман жетим калганмын, жабырып өскөн баламын, жалбарсам да эгетер, жетимдин тонун кийгизген, жетилтпей ичим күйгүзгөн, козу баккам коктуда, кой кайтаргам чокуда, кокуйлап нечени ыйлагам, койго жетпей кубалап, калың токой аралап, бутумду тикен жаралап, жараттан аккан кочкулкан, анда агып эле турчу салалап. Жетимдиктин зарпынан Алланына берген дартынан айыл ичин аралап, эркин басып жүрө албай, далайдан көрдүм кордукту, далайдан көрдүм чоңдукту, бай балдары басмырлап, башыма камчы тийгизген, жетимдигим билгизген, кийген кийимим самтырап, көзүмөн жашым тамчылап, коного кылгам ар жерди, мага окшогон жетимдин кыйналганын ким билди? Төрт дубан эл чогулган бир жылы чоң той болду. Калк баштаган кадырлуу, катарлап ак үй тиктирип, казылуу нечен бээ сойду. Кемегенин башында эт бышырган жигиттер шымаланып кашымда олтурат элем сексейип, сары күдөй чекчейип. Той башкарган немеси мени көрүп зекиди. Ала оору айылда залалы тиет баарына, от башынан куугула, жетим өлсө бир соолук, желкеден алып сойгула, жан согалап жалбардым, ажалымдын жогунан, качып чыктым тобунан, тайка тагам табам деп, аксыга кеткем тентиреп, асырап алар жетимди агайындын жогунан. Аксыга барып жай таптым, алтын болуу куш таптым. Аркырап аккан суу таптым, азем артык журт таптым, агайын тууган дос таптым, кадырымды билүүчү ажарлуу ак периште, айнекте сулуу жар таптым, шаалысы бар жер таптым, шааниси бар эл таптым, дары таптым дартыма, аброй алдым артыла, эл аралап ырдадым, эстин ээрчип сыйладым, эсиздин сөзүн сындадым, күрүч берип бактырган, ырчылыгым жактырган, алдыма тулпар мингизген, алган жарым көк сулуу бир колума тийгизген, ажынын уулу Сулайман, абийир алган Кудайдан, ыйман берсин ал жайдан. Жетимдигин билгизбей, желкеме камчы тийгизбей, жетимдин тонун кийгизбей, ак ала чапан кийгизбей, алсыздыгын билгизбей, аркама камчы тийгизбей, ак парча кемсел кийгизип, аргымактандап мингизип, алып жүргөн жанына, ошол дайын кылган барына. Эресеге жеткенде Нурмолдо менен айтышып, шарият сөздөн тартышып, атагым тарап кеткенде, кайрылып бардым Таласка, арбага артык Манаска, туулган жерим көргөндө көзүмдүн жашы төгүлдү, көңүлүм жаман бөлүндү, ата энемдин арбагы алдыман тосуп жол берди, агайын тууган эмеспи, аксыда тентип жүрсөм да, адашып журттан күйсөм да, алыс жакын чогулуп, ошондо амандашып кол берди. Кал чогулган жыйында эсен аман карыя, атагы журтка жарыя. Алдыман тосту ыр баштап, өткөн иштен чыр баштап, Сары Өзөндү сагалап, жан карашты пааналап, казак, кыргыз аралап, акындыгын дааналап, кыйланы билген кексе чал. Мен алдыман жаман тороту, мен элсиз деп айтып эңшерди, тексиз деп айтып теңселтти. Көп ойлонуп буйдалдым, ич отумду билгизбей, бутумду сунуп суй салдым. Алла Таала кудурет абийир бер деп жалындым, табият берген тартуулап, өнөрүмө багындым. Барбардигер кудурет паана болуп өзүмө, эсен аман акынды эңшерип тойдо жеңгенмин. Анан эсебине кол кой бергемин. Той тараган эртеси кара бет катын Наркүлдүн мен кылыгын айтып берейин, мен калыс сөзгө келейин. Айыл башы тукуруп, сук катындай кара бет айтышамын деп келди, айламды жаман кетирди, аңгы катын несирди. Калк чогулган жыйында кара бет катын калтарбай, кадим журттан жалтанбай, сөзү кандуу ок экен, күйгүзүүчү чок экен, каткырып баары күлүштү. Ал сөздү укканда жыйырылып боюм бүрүштү. Баам алдым саамда, бетме бет каршы сөз айтсам, кайра тартар түрү жок, бет ачылат окшоту, бети курган ал бетбак. Анан бейжай сөздү козгоду. Катарлашып олтуруп жалмаңдаган катынга жаңкы сөздү айттырып, жалпы баары жактырып, жаш карысы каткырып, ошондо кыт кыт күлгөн карыга ташкара эшен баарына Наркүлдүн сөзүн кайрып, устукан тарттым учалап, жото жилик ортолоп, нарын кылып, үстүнө чыктан куюп шорполоп. Күлүп жаткан көпчүлүк кан буугандай токтолду, айтышка шыкак бергендер бирден качып жоголду. Ошентип ишим оңолду. Калк ырчысы Арстанбек, кабарыңды мен уктум. Анжан Кокон аралап, Алымбекти пааналап, ырдап кеткенде уктум. Коконгандын ордодо коно жатып, бир жылча ордо толо ырчыны сындап кеткендей уктум, омурткасын омкоруп озуп кеткендей уктум. Карыядан кеп уктум, кадим ырчы деп уктум, өзгөлөрдөн кеп уктум, өзгөчө ырчы деп уктум. Ошондуктан келгенмин, Аксы деген жерденмин. Айтып өттүм болгонун, атактын кантип конгонун. Ар жагын өзүң талдап бер эми, жаман жакшы болжолун деп токтогондо, Арстанбек акын ордунан туруп айтып турган жери. Аманбы, балам, жеңи жок, сенин айтканыңдын кеми жок. Алкынып турчу ээ бербей, о балам, алтындай жаштык эми жок. Эсенби, балам, жеңи жок, эчен кеп айттың, кеми жок. Ээлигип турчу ээ бербей, о балам, эсил жаштык эми жок. О тири карак чырагым, сен термедей сөздү курадың, темир тоо жылып көзсө да термелбей турган убагың. О анык бир буудан чырагым, сен кестедей сөздү курадың, көмүр тоо жылып көзсө да кебилбей турган убагың. Байкоо салдым сөзүңдү, баалап турам өзүңдү, сыноого салдым сөзүңдү, толтурдум сынга өзүңдү. Сын сыпатың байкасаң, бороон урса кенебей, учкагыңа теңебей, болумду сүйлөп бой салып. 20да жашың бар, жаш жолборстой башың бар. Келбетиңди байкасам, жамгыр төксө кенебей, жан бүткөндү теңебей, жерле басып бой салып. Как 20да жашың бар, сенин кабылан сүрдү башың бар. А менин жайым сурасаң, карала сакал болсом да, кадим үнүм өчө элек, кадырым журттан кете элек. Агала сакал болсом да, арген үнүм өчө элек, аброюм журттан кете элек. Али комуз күйүм төбө эле, ырдарырым мол эле. Назар салсаң байкарсың, ааламга жайым айтарсың. Азыраак саргыл өңүм азыңкы, албетте денем басыңкы. Аллага айтар арзым бар, алда качан башталган менин айыкпай жүргөн дартым бар. Ажалдан алыс качсам да, Азирейил жан алгыч алды артымдан аймалап, айламды жаман кетирди деген айласыз эсерди, эсерди. Урмат менен тоспойт деп таарынба, балам, жеңи жок. Топ алдында шаңшыган. Тоо суусундай ташыган, калк алдында шаңшыган, кар суусундай ташыган, абаңдын булкунуп турчу күчү жок, арыстандай сүрү жок, ак ботодой жүнү жок, аркырап акчы күнү жок, таң алдында сайраган, таңшык тилди кайрыган булбул мукам үнү жок, алсырап барам күндөн күн, абаңдын аман бир калар түрү жок. Ал айтканым дагы чын, туура 16 жашымда Алымбектин кашында аралап аксы көргөнмүн. Жер соорусу жарыктык абилетин тоосуна, кожо жашышкан зоосуна абайлап көңүл бөлгөнмүн. Пачата суусу жарыктык, бутуңду салсаң муз болот, суусунун гана жутканда ичиң муздап кыш болот, арчалары түз болот, көлөкөлөп уктасаң ак жайдын күнү күз болот. Кечке маал болгондо шынаарлашып кыз жигит жеңелерин жетелеп, бирине бири эркелеп, токойдун ичи жыш толот. Кара чачтуу моймол көз каштарын серпип койгондо калдактап ичиң тыз болот, кайкалап басып кеткенде эки чиркин кара бир жаның чок болот. Ал айтканым дагы чын, шаалысы бар жер болот, шааниси бар эл болот, шакылыктап бүткүлү айткан сөзү кер болот, кодура талдай жанашып, биринен бири талашып, ырчыбыз деген көп болот, жазгы кара жамгырдай нөшөрлөтө сабаган ашкере ырчы жок болот. Карала сакал болгондо калкты кантип айтайын, жаз күнүндө бүрү жок, күз күнүндөй мөмө жок, күн түндөп айтар нугу жок, манасчысы тас болот. Эсен аман акынды акстан келген бир бала жеңип кетти деп уккам, эңшер аттан оодарып эңип кетти деп уккам. Эсен аман эскирчи, ал элге жаккан кексерчи, ал акындын болчу молдосу, айтыштын болчу жоргосу. Нуска сөзгө нар эле, айтканыңдай бар эле, кызыл тили курч эле, калемпир менен мурч эле, калың жыйын алдында какшаны ырдап турчу эле. Казак кыргыз аралап, кыргыздыгы билинбей, эки тилде бүп бирдей эл ырдап жүрчү эле. Эсен аманды жеңгениң ал элде калчу сөз болгон, эгем сүйүп жар болгон, атагың чыгып шар болгон, анда эле сага бак конгон. Катындан ырчы кыямат, айткан сөзү аламат. Таластагы бир тойдо Наркүлдү мен да көргөнмүн. Нурмолдо баштап бир тобу шатырашатман каткырып, акынмын деп нас кылып, Нурмолдодой акынды айтышам деп шаштырып, артынан калбай ээрчиген, байкап турсам, сөздөрү ырчылыгы бар экен, шыңга бойлуу чекир көз, айткандары шар экен, кара калжаң сөздөрдү камырдай жууруп жиберген, анын калп ыстык жайы бар экен. Карын алса капырың, кар борошон урса да, катарлап эл журт турса да, кара өзгө сөздү сүйлөдүң, кайра тартпас жан экен, айтканыңдай бар экен, атагы бар чоң ырчы, дегиң айтышпай турган жан экен. Адигене Нурмолдо аят сөзү бир жорго, дагы бир тойдо көргөнмүн, атайлап көңүл бөлгөнмүн, молдолугу бар экен, нур бетинен төгүлгөн, сымбат ашкан жан экен, шарияттан шар экен, сөзөктө миң кетирбес, сүйлөгөн сөзү курч экен, пайгамбардын тарыхын балкыбырдап олтурса, ал кол жетпеген мүлк экен. Ырчы балам, жеңи жок, сенде ырчылардан кеми жок, айткан сөзүң шар экен, атка бергис нар экен, түбү терең ор экен, сени менен айтышкан акындардын шору экен, айтышкан адам кор экен. Эми айт дедиң, айтып калайын, комузуңдун кайрыгын так келтире албаган тайкылык жагың бар экен, санат сөзүң сан экен, сайраган жайың бар экен, санжыра сөзгө калганда оң сол кыргыз уруусун мындай элеп айтпаган, сенин сылтыган жериң бар экен. Аттың балам, жеңи жок, бул пейилден айткан сөз эмес, муну периштелер айт деди. Эгемдин берген белгисин айтпай коер эрким жок, көк сулууну алам деп каргышка калып калыпсың, артыңан балаң ээрчибейт, көңүлүң толуп телчибейт, арман бир толор ичиң жок. Таарынба балам сөзүмө, тоодой мүшкүл түшсө да томуктай кылып көтөрөт, деги таң калам адам күчүнө. Эми шаймерден сени колдосун, барбар дигер кудурет, пааналап ишиң оңдосун, Камбар хан баба кол берсин, Кыдырды арып жол берсин. Балам, ырчылык жагын айтайын. Ырчы болсоң, сынчы бол, зөөкүрдү чабар камчы бол, кургак жерге тамчы бол, чөлдүү жерге булак бол, дүнөйлөргө кулак бол, аргымак минген баатыр бол, алсыздарга жакын бол, күлүктү минген күчтүү бол, күйдүргөнгө миздүү бол, жетимдерге жөлөк бол, жесирлерге көмөк бол, канкорлорго касап бол, калп айтканга мазак бол, уурларга айгак бол, ушакчыга сайгак бол, бечарага калка бол, беделсизге арка бол, аш менен тойдо мырза бол, алкынып алкым агытпай, акындарга нуска бол, карызгөй болбой, калыс бол, кошоматтан алыс бол, баатырларга калка бол, усталарга балка бол, коркокторго уруш бол, коз сөздүүгө буруш бол, карыяга кайрым бол, каты төккөн жамгыр бол, алы жокко айбар бол, ашы жокко айран бол, эрегиш чыкса, элчи бол, эл журтуңдун кемчи бол, аш менен тойдун көркү бол, тону жоктун бөркү бол, желек кармар жетик бол, жетимдерге кешик бол, жармаштарга эшик бол, жери жокко конуш бол, эти жокко союш бол, пейилдүүгө бейпил бол, ынсаптууга байыр бол, мүрдө журтка шайыр бол, таразанын ташы бол, балам, ырчылардын башы бол. Калктын зарын зарлап өт, качан кыңырын ырдап өт, калк көңүлүн чалкытып, кайгы тартпай жыргап өт. Элдин зарын зарлап өт, эзелки ырын ырдап өт, эл көңүлүн чалкытып, эргүү алып жыргап өт. Улама сөздөн улагын, улап айтар убагың, баяда минтип айткан деп, кек сактап сөздү кубагын, санат сөздү сабагын, сабап айтар убагың, сана тартпай жыргап өт, сакадай болгон чырагым. Күлүктү минип гүлдөп өт, күмүрөй журтка сүйлөп өт, жоргону минип жыргап өт, жамы журтка ырдап өт. Ырың журттун ынагы, балам, өзүң болгун чырагы. Балам, ырчылардын ырын ук, сынчылардын сынын ук, жомокчуну тыңшап ук, ушакчыны уктап ук, акылманды аңдап ук, дудуктарды жаңдап ук, чечендердин сөзүн ук, көсөмдөрдүн көчүн ук, доолбастын доосун ук, добогердин доосун ук, казак кыргыз жоосун ук, замананын зарын ук, капырлардын каарын ук, мүлдө журттун баарын ук. Балам, нуска сөзүң кап болсун, санат сөзүң сан болсун, санзыра сөзүң саз болсун, калың кыргыз элине, балам, кадырың артып бак болсун. Балам, жугумдуу сөздөн сүйлөгүн, журт ичинде сөз болот, жулунган ырчы көп болот. Жүйөсүн сөздүн билбеген, жугуму жок сүйлөгөн, жуксузга көңүл бөлбөгүн. Журт ичинде айтышып, өйдө төмөн тартышып, жолбун жаман кеп угуп, жолобо жолой көрбөгүн. Балам, каадалуу сөздөн сүйлөгүн, калк ичинде сөз болот, калкыган ырчы көп болот. Каадасын сөздүн билбеген, кадими жок сүйлөгөн, кадими жок ырчыга кайрылып көңүл бөлбөгүн. Калк ичинде айтышып, кайра кайра тартышып, кадырың калчы сөз угуп, кабылба жолой көрбөгүн. Баркыңды төмөн түшүрбө, баратыңды өчүрбө, кадырың төмөн түшүрбө, кадим атың өчүрбө. Адеби жок ырчыда артында жаман сөз калат, анык нуска ырчыда ааламга кетчи кеп калат. Балам, кайрылып сени көрбөсөм, нуска сөзүм айта жүр, көркөмдүү акын эле деп көз алдыңа тарта жүр. Арстанбекти көргөм деп, анан арткыларга айта жүр деп учурашкан экен.